Өтө чаңы чыгып, жамгыр жаабай, чаң болуп кеткен эле. Мына эми жамгыр жаады. Декабрь айында кыш келди, бирок жамгыр бул жак. Баткен облусу, Ак-Турпак айыл аймагы. Аты ушундай коюлуп калыптыр, торговый деп. Торговый базарына келдик бул жакта. О, күрөш базарлар. Бул жагында болсо мына эмне болду? Ушундай. Мына карасаңыздар. Суу суу болуп кетти, бары жок. Мынакей, төбөлөтү мындай экен. Мына. Бияка эмне, жаңы туалет түшүп атабы, эже? А? А, жакшы, жаңы туалет курулуп атат. Мал базарга келип калып. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеону улантабыз. Желегибиз желбиреп, 30 сотиктен эки жер сатылат экен. Документтери бүт баардыгы жайында. Кадамжай району, Ак-Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылынын, арканы билесиздерби? Аркадан бир аз эле жүргөндө 5 мүнөт ичкерде тептегиз жер. Мына караңыздар, суунун башы ошол үйдөн башталып, бул жагы болсо жакындатып көрсөтөйүн, ошол агыл бүткөн жер, мына кырын көрдүңүздөрбү? Кырындай бүткөн жер. Ошол жерде болсо, мына караңыздар, гиляс бак, граница болсо азыр көрсөтөйүн. Мына ушу гилястын кыры ошол бетон бүткөн жерден, мына бетон дубал бүткөн жерден, ошондо мына гилястар кетет экен да. Эки адам эки бөлүп алсачы, бул жагы дагы өзүнчө сатылат, 3 миллион сом баасы, кеми бар. А бул жагыда дагы мына бетон дубал куюлган дагы, о нары жакта ошол теректерден башталат. Мына тептегиз жер, мына теректерденчи, 3 миллион сом, кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар, жер издегендер. Мына сонун жарнама, кызыл китеби бар, документтери бүт бар жайында, талаш тартышта эмес. Мына аласыздар, үй салып жашай бересиздер. Мына бетон куюп коюптур, чалыңыздар. Кыштын күнү саат 9 болду. Базар бүтүп калдыбы десем, эми кызып, эми башталат экен. Бул жакта караңыздар. Охо, мына мал көп. Мынакей базар. Жүрүңүздөр эми базардан, эшигинен кирели. Тротуар кылып коюптур. Мынтип буттары ылай болбоштугу үчүн. Мына цемент забор кылыптыр. Мына көптөн бери көрө электерге. Ассаламу алейкум, аксакал. Мына мындай чоң навес кылып койгон, мына караңыздар. Мынакей. Ой, ички базар деп. Sirkeler tak, sirkeler. Ака таанып калды мени. Ака, ассаламу алейкум. Тарт, тарт дейт мына. 5 жыл алдың. Мени тартпа дешет эле. Мына коёндор. Мына базар. Кире беришин оңдоп коюшту. Мына жагы менен кирет экен, караңыздар, бул жагы менен чыгат. Иштегендерге рахмат мына. Ассаламу алейкум. Канчага алдыңыз? 21-ге. 21 миңге, а? Той калып кетти аз. Насыпсы мынау киргенде эле сурадык, 21 миңге алыныптыр мына кочкор. Айдан катуу катуу. Кармагысы келбейт акам да, караңыздар. Молдон алыс экендиги билинип турат. Мына четтен баштайлычы. Ассаламу алейкум. Эчкилериңиз канчадан? Канча дейт экен муну? Канча улактар, ака? Буну канча дейсиз? 18 кабы дейм. Акам канчага сурап атат? 15. А, жакшы, сүйлөшө бериңиздер. Кочкор экен, а? Жакшы, козу кочкор экен мына. 18 миң дейт, мына шуну. О, жамбаштары. 15 миңге сурап жатат. 18 кеми бар деп мына. Чырайлуу мына кочкорлор келиптир. Мынакей. Домула, канчадан кочкорлоруңуз? Канчадан, ака? YouTube'га 30-дан. Өзүбүздүн жайдары кочкорлору мына кармап көрүп атат. 30 миңден экен. Тартасың сен. YouTube'га эле коркпоң. Корус барыз жок иш кылып эч кимден? А, болду. Жанама карызым бар ама. Коркпоңуздар, ассаламу алейкум, коркпоңуздар. Балчылдаган ушундай балчыкта келдик мына. Койлор канчадан? Же кочкорбу, ака, бул? Канча соолуктар? 16 000 кеми бар деди. 16 000 кеми бар экен мына. Узун экен мына солук. Булардан тандаш керек да. Койлор экен аркылар, а? Канчадан кочкор койлор? 20 000ден кеми бар дедим. Кочкор экен мына. Мынакей. Мына караңыздар. Кочкорлор. Майли, базарыңыз берсин, а? Монтип өтүктү кийип келиңиздер мына, акам окшоп чапанды кийип, мага окшоп мынтип жасанып албай, көрдүңүздөрбү? Мал базарга келип жүргөн адам билет. Канча кочкоруңуз, ака? Кочкор эмес, солук бул. Солук канча? 9000 кылдым. Жакшы кылып баккан экен, мына караңыздар, же солук эмес, же кочкор эмес, мындай айырмасы жок. Бирок богоз экен бул. 19 000 кеми бар дейт мына. Мал көп келиптир бүгүн базарга, малдар. Козулардан сурайлы эми. Козулар канчадан, ака? Канчадан болду? 15тен сурашты ба? Ыргачыбы булар? Кочкорлор экен. 15 миңден экен мына. Айтылышы 15 миң сомдон экен. 9200. 9200гө сурап атат экен мына кичинекейди. 9200. Өтүп кетейинчи, ака. Өтүп кетеличи. Койлор ака булар? Канчадан болду? Көтөрүлгөн ба? 17, 15 700. 15 15 700гө барыптыр мына койлор экен. Төрт тиш ба? Төрт тиш экен мына 15 миң. Мына мүйүзү кочкорду алдыга келди, караңыздар. Канча болду ушул, ака? Канча? Айтылышы, а? Сурашты бир. 19 миңге суралып турму? Сүзбөйбү? Жок. Мына карасаңыздар, ана козу экен бул. Жаныбар, мүйүзү караңыздар. Той эчкиге эле окшош экен. Кара, мына базар каягдасың? Базарыңыз берсин, а? Базарыңыз берсин, ака. Былчылдаган, былчылдаган. Мына аңгор эчкилерди алдыга келдик эми. А, жаныр, жаныр. Аңгор эчки. Я бул аңгор эчки кимден? Канчада атат? Айтпайт. Katta qalam chiqarib. Onani. Канча болду? 6, 6,5 dedi. Улага була? Богоз экен, а, эчки. Эчи жана чанайып турат. Qorin А, корун. ichida turgan. 6,5 миң. Сиз сатуучубу? Бул жак алуучу. Билип калдым мен да, көрдүңүздөрбү, базарыңыздарды берсин. 6,5 миңге соода болуп атат экен мынакей. Улактар канчадан болду, ака? Кең бияк караң, сүйлөшөйлү. Kishi uyaladi ekan. Сүйлөң. Канчадан болду? 10 000 деп атат. 10 000 экөөнү. Жакшы. Тетири карабай, бирок карап туруң, дубалды карасаңыз соода жүрбөйт да. Мына улактар экен. Улактар. Улактар экен мына 10 000 экен айтылышы. Жакшы. Мына караңыздар, каттар байлап коюптур мына. Сизге караштыбы булар? Под цвет кылып мына. Под цвет кылып бирдей кылып тартып коюптур. Qolib ekan mol. Barliq. Канча экен бул жерде? Азыр. Өндө айыл аймагынан келиптир мына ушул акебиз алып келиптир. 14 баш, а? Бардыгы ыргачы улактар. Echkilar. Эчкилер, ой, кечиресиздер мына. 14 баш. Канчадан эми айтылышы? 10 000dan deb o'tirdi. 10 миңден кеми бар мына. Дагы үйдө көппү? Телефон номер айтып коюңуз кааласаңыз. Телефондон эле сатып бересиз. А, кереги жок экен, майли. Чалышып алып эле аба эле сурай бергендер башты оорутат да, ушинтип ошон үчүн кереги жок деп калышкан. Караңыздар, кармап, кармап, кармап көрүп. 14 14 баш экен, 10 миңден кеми бар деп мына эчкилер. Мына караңыздар. Сонун мына. Базар. Навестин астыдагы жакшы койлор бар экен, а. Акалар, ошолон билдиңиздерби? Мынау койлорду. Qo'ylar ular kishilarniki-da, ular kishilarniki. Мына чоң чоң жакшы койлор экен да. Мына жакшы койлоруңуз канчадан, ака, айтылыш баасы? Э, кирип алыпсыз го сиз ичиге. 25 деди баягы. А, сатып береби сизде азыр? 25 деди. 25тен экен, а? 25тен экен. Чоң чоң койлор экен, караңыздар. Эме, пычма. 25тен экен. Пычмалар экен, а? А, кечиресиз, пычмалар экен. 25 миңден. Элдер топтолгон жерге эле келе беребиз да, биз да кызыгып. Кой бекен булар, ака? А? Кой бекен булар? Кайсысын сурап атасыздар? Ана кара. Караны, а? Кара. Канчадан деп атат? 20 миң кам болот дейт. Мен сизди тарткан жокмун, эже. Коркпоң, эмне коркосуз? Ютубка тартып атат да. Ютубкабы? Ютубка тартып атат. Боздору канчадан дейт? Кетелик. Боздорун канчадан дейт? Кана кармаңчы? 22 дейт. 22 миңден экен, 20 миң. Кана карман, кайсын тандадыңыз? Мына акам тандаптыр. Эй. Бул ыргачыбы? Же кочкорбу? А? Э, бул ыргачыбы? Ыргач экен, мына 20 деп атат экен ушуну. Ушуну 20 деп атабы? Камы бар да эми, а? 20 кам бар деп атат. Канчага сурап атасыз? Эжем оно деп адаштана. Куйругу жакшы экен да. А, бардыгы ыргач экен, мына куйругу жакшы. А бул кочкор экен. Мына. Мына. Мына ушуну. Канча айтылышы ушуну? 17ге берем деп. Мына экен, мына 17. Жакшы эле 17. Базарыңыздар берсин. 17. Ассаламу алейкум. Койлор канчадан, ака? Канча деле 30лугу бар, 20. А, ана каттасы бозу мына. Мына шу жакты мына. 30, а? 30 миңден кеми бар экен. 25-30дан экен мына койлор. Узун койл экен. Мына көрдү атат мына. Шериктер жакшы сатып алдыңыз да кандай? Мынакей. 25. Бул жагында болсо мына акабыз экен, мына кочкор. Ассаламу алейкум. Булар эмелерби? Яндекс, Сбербанк. Сбермаркет. А, Сбермаркет. Кочкорлор экен, а, артыгы? Кочкорлор, а, төрттө кочкор, эките ыргач. Канчадан сурашты кочкорлоруңузду? Ыргачыларды 15 миңден сурады. А, Буларды жакын жөөлүк жакын. 18ден сурады. Кочкорлор. Жөөлүк 18ден, а? Жөөлүк 18ден. Көтөрүлүп калыптыр, а? Көтөрүлүп калды. Быйылгы кочкорлор да Быйыл булар? кочкорлор, 6 айлык кочкорлор. А, жакшы, мына базарыңыз 4 берсин. айлык козулар, ыргач. Наркы жүнү алынгандар, а? Күн алынган. Жакшы кочкорлор экен, уругу. Караң, туугандар, мына. Жакындатып көрсөтөйүн. Мына. 18 дедиңиз, а? 18ден сурады, берген жокпуз. А, жакшы. Порода башкача экен да. Арада башкача. Аралаш. Жакшы. Базарыңыз берсин, а? Так, порода башкача экен, эми. Кадамжай медиа. А, ошого кирип көрүңүз. А, акам зонтикти тагып жыргаптыр, мына караңыздар. Мына жерде жаңы бирөө чоң кочкорду карап турат. Ассалому алейкум. Каяка кетип калды? Бирөө. Ошол жерде турат эле, а? Мынабу, туугандар, эки тиш койлор экен мына. Канча деди ушуну? 32,5 миң кетти бир кыз. Мынабусы, а? 32,5 миңге кетиптир мынабу. Түшүнүп кое бериңиздер эми. Эки тиш койлор. 32,5 миңден. Сиздеги да койлор экен, а? Союктар да. Канчадан болду булар? 20ден сурады, бербедим. Тартып коеюн. 20дан болуптур мына. Бир, жок, бир, эки, үч, төрт, беш, алтоо экен, а? А, жакшы. Соолуктар экен. 20дан суралды, берилип атпайбы. Базарыңыз берсин. Так, жаңы кочкор каяка кетти эми? Баягы дадил бир кочкор көрүп алдым э да. Ассаламу алейкум. Канчага барды, ака, ушу кочкор? 24 миңге, а? 24 миң. Мына 24 миңге барып тур. О, ичинде дагы жакшы кочкорлор бар экен. Ушул сатылып пока. Канчага кетти ушул? Канчага кетти, ака, ушул? 58ге. Экөө, а? Канча тиш булар? А, алты тиш экен мына. Узун койлор экен. Кечириңизчи. Кечиресиз. Тинч. Мына жанынан көрсөтөйүн. Узун койлор экен, а? Сиз алдыңызбы? Жок, биз алдык мына. А, сиз алдыңызбы? А, жакшы, насыпсың, а? 29 болду. А, насыпсың. Наркысы, а? Экөө жөөлүк. А, экөө жөлүк. Пышма экен. 29-дан. Тарта бер. Тартасыңбы? А, жакшы, мынакей, мына жөлүк. Кичине караңгы болуп калып, видеому кичине болуп атат, майыл боло берет. Ушул аксакал алып келиптир, мына дыйкан экен. Булар хам сизге караштыбы? Мынасыбы? Төртөөбү? А, жакшы. Соолуктар мына 33,5 миңден сатылып тур. Караңыздар, эй, чоң чоң койлор экен мына. Базардагы кызыктар. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.